Президент Садыры Жапаров Түркиянын президенти Реджеп Тайып Эрдоган менен жолукту. Өлкө лидерлери Кыргыз-Түркия эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун кеңейүүсүн талкуулап, саясий, соода, экономикалык жана башка тармактарда байланыштарды чыңдоого өзгөчө көңүл бурушту. Реджеп Тайып Эрдоган Садыр Жапаровду жылуу кабыл алып, ушул жылдын февралында Түркияда болгон жер титирөөнүн кесепеттерин жоюуга көрсөткөн жардамы үчүн кыргыз тарапка ыраазычылык билдирди. Тактап айтканда жиберилген куткаруучулар тобу жогорку кесипкөйлүгүн көрсөтүшкөн. Мындан сырткары ал көрсөтүлгөн гуманитардык каржылык жардам жана кыргыз тараптан жөнөтүлгөн мобилдик оорукана үчүн ыраазычылык билдирди. Соода экономикалык кызматташтык маселелерине токтолгон Реджеп Тайып Эрдоган эки өлкөнүн ортосундагы соода жүгүртүүнүн өнүгүү динамикасын канаттануу менен белгиледи. Бүгүнкү күндө Түркия менен Кыргызстандын ортосундагы товар жүгүртүү оң динамикага ээ болуп 26% өскөн. Келечекте бул көрсөткүчтү 2 миллиард АКШ долларына жеткирүү максаты коюлган. Аны менен бирге Түркиянын президенти Түрк инвестициялык фондун түзүүнү жана анын Бишкекте аймактык өкүлчүлүгүн ачууну колдой турганын баса белгиледи. Өз кезегинде президент Садыр Жапаров Түркияда болгон жер титирөөнүн кесепетинен көптөгөн адамдардын курман болгондугуна байланыштуу дагы бир жолу көңүл айтты. Садыр Жапаров Түркия табигый кырсыктын кесепеттеринен тез арада калыбына келип, бул сыноодон татыктуу чыгарына ишеним артты.